Түркияның Диярбакыр провинциясындағы Хани шаарында терак катталды. Жарылуучу зат коюлган автоуна полиция мекемесинин жанына келип жардырылган. Кырсыктан 20-дан ашуун киши жарат алды. Ал эми каза болгондор тууралуу так маалымат азырынча айтыла элек. Учурда окуя болгон жерде тартип сакчылары жана тез жардам кызматы иш алып барууда. Терак ким тарабынан уюштурулганы азырынча белгисиз. Бирок бийлик жардырууну күрд жумушчулар партиясы же Ислам мамлекети террорчулар уюму жасаган деп болжолдоп жатат. Ауганстандын Джалал-абад шаарындагы жардыруудан 12 киши каза болуп 40 жакыны жарат алды. Окуя өткөн суткада катталган, анда жан кечти келип академиядан кайткан аскерлердин жанында өзүн жардырган. Кырсыктан жарат алгандар ооруканага жеткирилди. Полициянын билдирүүсүндө терак Талибан радикалдык кыймылы тарабынан уюштурулган. Белгилей кетсек, Джалал-абаддын Гархар провинциясынын Борбор шаары. Бул жерде буга чейин да бир нече ирет террордук чабуулдар болуп келген.